Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatly жалпы жамаат, hurmatly биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн туугандар биз мына Кара суунун учкунунда жүрөбүз. Учкунда ушундай бир көк бээ, тектүү жылкынын линиясындагы ушул чоң бээ сатууга чыгып атат. Кадырбек акадан маалыматты алып, бул бээ боюнча бир мүнөздөмөнү берели. Кайсы линиянын уруктары экен, ошол боюнча бир сурап, бээнин боозбу, кысырбы, канчаны тууган баардык маалыматын алалы. Кадырбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, тез амир. Келип калдык, тынчсызбы ака? Жакшы өзүң. Сен жакшы? Аллага шүгүр. Бүгүн чоң бээ чыгат экен ака. Кудай кааласа, жакшы бээ чыгат. Бээнин мындайча айтканда дадилеби ака? Бээнин дадиле. Карабайырдын жакшысы. Карабайырдын жакшысы. Жакшысы. Ондо Карабайыр болсо, Карабайырдын чоң экен да бул, а? Чоң, Кудай кааласа. Мындай караганда жанагындай Россиядай көрүнөт экен, бирок андай эмес. Россия вообще эмес жок. Тиешеси жок. Тиешеси жок. Көк бээ боозбу, кысырбы ака? Турушу. Көк бээ бооз. Боозбу? Кааласа бооз, Анык бооз. Анык бооз. Анык бооз. Жакшы айгыр коюлган быйыл. Кандай аттын уругу ака бул? Тектүү дедиңиз баягы. Мына Арап балбандын эмелеринен, жылкылардын уруунан. Көк аттын кыздары ошондо. Ошонун уруктарынан. Кара Суудагы? Кара Сууда азыр Таш Аркта жашайт. Ошонун күчтүү атынын кызы. Канчаны тууган бээ ака бул? 5-6 тууду окшойт. 6 тууду. Орто жашта. Орто жаш. Ошондо 9 жаш экен да, мындай айтканда. 6 асы экен да. Бул катар-катарлы тууп атабы ака жылда эле? Жылда туйт. Жылда туйт. Кысыр калбайт. Жакшы. Мына достор. Өзүң көрүп атасың, мына билимелер. Чоң экен да бээ. Чоң. Чоң бээ экен. Бээ кайда коймун эле? Жакшы. Энчилеп койсо болот. Энчилеп, дагы жакшырак койсо. Жакшы кулун алам дегендер, а? Жакшы кулун алам дегендер. Мына достор. Эми бою канча чыгып барат? 60ка кала берет. 60ка такалат, а? Бул жайлоолорду көрүп жүргөнмүн бээ ака? Бул жайлоодо жүргөн. Жайлоодо жүргөн. Бардыгына немесичи? Саамбы, жооштугу? Жок, өзүм мындай кармаганга жоош эле жылда кармалат. Сал эле ачынат. Сал элекпи? Сал эле. Бирок саап көндүрүп койсо болсо керек, а? Болот, Жакшы экен. Айыбы жокпу? Айыбы жок. Ден соолугу таза, жеп ичиши. Мына достор, бээ мал базар тарапта турат, Учкун мал базары жакта. Ама бул бээге жемди ашыкча эле берсе керек, а? Бул ака. Жок, жемди эми өзүнүн немеси менен эле жейт. Өзүнүн немеси менен элеби? Нормасы менен эле. Нормасы менен эле. Бирок жемден калбайт. Үзүлбөйт. Ичинеден жейт. Жештери күчтүүбү ака? Жеши жакшы. Кара чөп, ылгабай жейби? Мына достор. Ака, баасын канча дедиңиз? Баасын ушу алы 250 дед. 250 миң сом. Жолдору бар, а? Өзү неме тууганда кандай эркек тууаттыбы же көбүнчө кандай тойт? 1 жыл эркек, 1 жыл ургач тойт. Ошондо неме болуп турабы, а? Кулундарбы? Аттарга көргөзүп коелу. Достор, көрүңүздөр. 250 миң экен да? 250 миң. Номерди экранга жазып коебуз. Биз ооздеки айтып койсок да жакшы болот эле, ака. Номер кандай эле? Экранга жазып коебуз. Жазып коелган да. Мына достор, бээ Учкунда турат. Кимге жаккан болсо, көк бээ 250 миң сом кеми бар экен. Бооз бээ издегендер, тектүү жылкынын уругун издегендер болсо, алдыдагы номерге чала берсер. Бастырыңчы ака, наракка бастырып кетеринчи. Соодалашуу болот ака? Соодалашуу болот. Артында көрсөтүп коелу.
Anda bazarımızda versin. Kadir Bey aka. Onlar şu attan toktağın eken. Gülsarı'nın balası. Bu ulak natı da ka.